Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, достор! 6 числого караган күнү акыркы автоунаабыз Hyundai Solaris, 2022 жылкы, 1.6 автомат коробка, достор. Состояниясы соска, 17 480 километр жүргөн. Мындай айтканда, бир ай толук иштеген машина таксиде. Машинени көрүп турасыздар, машина жаңы, 2022, машинанын цвети серебристый. Мынакей, бир сире ар жак бери жагын сиздерге көрсөтүп коеюн. Анан документи таза, сразу оформление менен, туугандар. Наличие акчага. Так, бизге ийгилик, кеттик анда. Бисмилля рахман рахим. Комплектация Актив плюс, полный электропакет, мультируль, 17 480. Мына, көрдүңүздөр, машинеде рульга чейин мындай эмесин койгон, подогрев сиденья, чехолдору коричневый, өтө богатый, ева коврик коюлган. Кыскасын айтканда, туугандар, машиненин вообще макташтын кереги жок. Мына, багаждарын, капотторун ачып койдум, бияктын дагы көргөзүштүн кереги жок, себеби машина жаңы, абсолютно жаңы машина, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Баллондоруга чейин бир ай жүргөн машина. Марттын аягында ишке чыктым дейт таксиге. Эми мотор жагын сиздерге көрсөтүп коелу. Оп, бисмилля рахман рахим. Мынакей, машинанын цвети серебристый, достор, көрдүңүздөрбү? 1.6 автомат коробка, көрдүңүздөрбү? Бар жоктору мындай орду ордунда. Бир сыйра мотор жагын жууп аласыздар, калган жагы идеал, достор. Обкаткадан эми чыккан машина. Так, машина боюнча айта турган болсок, салондо наличие акчасын алган, документ жагын полностью под такси турлаган. Алчулар болсо, эртерээк чалып көрүңүздөр. Жаңы машинелер тез эле сатылып кетип атат, туугандар. Буга чейинки тартылган машинелер дагы сатылып кеткен. Ошон үчүн ким жаңы машина издеп жүргөн болсо, чалып жолугуп көрүңүздөр. Анын үстүнө жылы дагы 2022, достор. Көрүп атасыздарбы? Комплектация Актив плюс. Мындай ветровиктер коюлган. И күзгүсүнө дагы мындай сонун кылып ветровик коюп коюптур. Көрдүңүздөрбү? Бул жаан жааганда мына күзгүгө тийбейт. Өтө сонун. Так, бул эми жаңы машина, вин кодду койбой эле коелу. Мынакей. Өтө сонун. Бул машинаны только алыш керек, айдаш керек. Башка эч варианты жок. Мына ушундай, туугандар. Эми баягы мактаган менен бул жаңы машинени өзүңүздөр көрүп турасыздар. Состояние идеал. Жетишип калыңыздар, туугандар. Мына ушундай, бүгүнкү видео ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки видеодон жолугушканча.